Былтыркы ноябрь айындагы парламенттик шайлоо өнөктүгү учурунда Бакыт Төрөбаев Кербен аэропортун ишке киргизип, ички жана тышкы авиа каттамдарды уюштурса болот дегенде көпчүлүк социалдык тармактардын колдонуучулары ишенбестик менен мамиле кылышкан. 2022 жылдын 2-февралында Бакыт Төрөбаев Жогорку кеңештин жыйынында Кербен, Каракол, Исфана, Баткендеги аэропортторго инвестиция тартып, аларды реконструкция кылып, алардын иштерин жандандырууну сунуштаган. Ошондо деле көпчүлүгү бул демилгеге ишенбестен депутат аткаруу бийлиги менен биргеликте бул демилгени аягына чейин жеткирсе жакшы болмок деген пикирлер социалдык тармактарда басымдуулук кылган. 17 мартта министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Кербен аэропортунун абалы менен таанышып чыгып, аба майданын үстүбүздөгү жылы ишке киргизүү боюнча иштерди кайрадан жандандырууну тиешелүү мамлекеттик органдарга тапшырды. Эми жылдын аягына чейин Кербендеги аэропорт өз ишин баштайт деген ишеним бар. Мына сиздер дайыма грант кредиттерди ушу жолдорго алып келип атасыздар да. Şu siz dagы мына зам министри болдуңуз. Мына аэропорттор боюнча биздин жергиликтүү аэропорт, мына Караколдо бар, Исфанада бар, Баткенде бар. Ошо биздин ушу аэропортторду да бир карап койсоңор. Ушуларга да грант, кредиттерди. Мына Кербен аэропорту бар. Кербен аэропорт даяр турат. Бирок самолеттор учпай атат. Мына ошол жерде Аксын районунун эли айтат, биз мына ушул Бишкекке барып, Манас аэропорттон Москва жакка учуп кетип атабыз. Эгерде биз ушул Бишкек Кербен учурсак самолетти, мына Кербенден ушул Бишкекке учуп, андан ары Москва, Алматы, Новосибирск жакка учуп кетет да. Ошону сиздердин сураныч. Ошол аэропорттор боюнча дагы грант болобу, башка болобу инвестицияны тартсаңар. Макулбу? Ошо сиздердин сураныч. Рахмат.